Ассаламу алейкум, туугандар! Бизде бүгүн Камри 70, 2.5 объемда, гибрид, 2017ге 2018 жылкы Камри. Аябай жакшы абалда. Азыр жүрүп турган абалы жакшы, комплектациядагы машина. Фаралары гладкий, туманниктери, алдыңкы решетка, бампер, аяк болжактары полный таза, сынган жерлери жок, полный жакшы абалда. Баллондору дагы мынакей, почти жаңы, көрүп атасыздар. Дискалары могу окшогон, бир аз бордюр жеген жерлери бар. Бирок жакшы, гибрид машина. Повторитель поворотниктери бар. Мынакей, алды жактары полный таза, люк бар. Мына сырткы, арткы баллондору да аябай жакшы абалда. Стоп фаралары сынган жерлери жок. Аябай жакшы машина. Бул жерде бир аз айдап көрдүк, мотордун иштеши да жакшы, коробка эч кандай пинать этпейт экен. Төрт дөңгөлөктөрү, дискалары мощный абалда буюрса. Артын ачсак, бул жеринде камера бар. Мына сиденьяныкы. Бул ДТП болгон эмес, туугандар. Могусун эми ачып аяк бияк кылыштын кереги деле жок. Бул жактары делечи ДТП болгон эмес. Машина ала үстү, бул жагы аябай кеңир экен. Астын ачсак, мына полный домкрат, ал жак, бул жактары баары бар экен. Ана аварийный суусу. Жагын ачсак, мына дискасы, эмеси, запаскасы өзүнүн родной запаска, ушундай кичине берип болот экен. Аркасы, казан таза. Мынакей, багажник аябай кеңир болот экен буларда. Артын ачсак, арка жагы мощный абалда буюрса. Мынакей, салон жыртылган жерлери жок эч кандай. Задний камерасы бар. Бул жактар мындай, колонкалары, сиденьяны жаткыза турган нерселери полный бар, полниктери. Бул жак машина бир аз чаң акыбалда экен. Могу зарядник, аяк бияктар сайса болот экен. Бир мойка алып коюш керек экен. Анан могул жеринде бир аз, көрдүңүздөр, ушул жыртыгы бар экен ал жеринде гана. Баарын көрсөтүп тарткан бизге да, сиздерге дагы. Алдыңкы вид, ана эме, люк. Мынакей, бул жагын ачсак, полный электронный, билесиздер, полный иштейт, жакшы абалда. Японияныкы. Мына электронный сиденьялар бар, полный электронный мультирульдар бар экен, полный airbag, ал жак, бул жак. Машинага эмне керек болсо, баары бар экен. 130 284 пробег. Аябай мощный, жумшак. Бул жактарын карасак, могу ошол зарядник, ал жак, бул жак. Мынакей, бул жактар ачылат. Анан могул жолдорун эме, баягындай спорт режим, эко режим, нормальный режим дейт, могу окшогондору бар экен. Могу ручник, алдыңкы обогрев сиденьялар бар экен. Коробкасы аябай мощный иштейт, эч кандай пинать этпейт. Мына бул жактар полный немелер иштейт, жакшы абалда. Кондиционер, ал жак, бул жактары, старт стоп бар кадимкидей. Камерасын көрсөтсөк, мынакей, көрдүңүздөр, камера аябай жакшы көрсөтөт ал жак, бул жактын баарын. Окей, өзүнчө заряд алып атат. Мына алды мощный торпедалар, бул жактарында колонкалары бар экен. Өзүнчө камера бар алдыңкы. Бул могу люктун эмелери полный ачылып жабылып, люксон иштейт, баары жакшы.